Ассалому алейкум, Базар ааламы каналынын көрүүчүлөрү, достор! Бүгүн сиздерге 23 баш ургачы торпок сатылат, ошону тартып көргөзмөкчүмүн, достор. Мындай болгон. Ассалому алейкум, Рамис байке! Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Жакшы. Мына, достор, бул торпоктор баары ургачы. Так, моягыдан баштайык анда. Бул торпоктор баары сатылат, 23 баш, а? 23 баш общий. Общий 23 баш экен. Мондай болгон. Булар жаштары кандай, канча айлыктар булар? 8, 9, 10 айлык. 8 айлыктан баштап 10 айлыкка чейин, э? Караңыздар, четтен тартып, шашылбай көргөзөйүн. Мондай болгон торпоктор. Арасында кара күрөңдөр бар экен, мондай болгон. А буларды сиз каяктан алдыңыз? Базарданбы же уюңуз барбы? Ошонун балдары кандай? Негизи бир 2 айдай терген мен өзүм. Базардан, эмес. Жок, базардан эмес, мындай тааныш аркылуу. Тааныштардан, э? Тааныштардан эметип, молочный направлениеде уйлардын торпоктору да. Баары молочный направление, сүт багытындагы уйлардын торпоктору экен. 6, 8, 9, 10 айлык торпоктор. Мондай болгон. Достор, сиздер видеодон алыстабай, четтен караңыздар. Мен азыр полный көргөзүп туруп, анан кийин баасын сурайбыз акырында. Соодалашабыз. Караңыздар, а булар кандай жаштары? Булар деле ошондой, баары бирдей. Баары бирдей эле. Вот четтен баягысын сурайын эми, точно. Олар обычный окшойт. Породасы. Олар кичине жакшы. Ала тоо аралаш окшойт, а? Токолдору бар экен, мүйүздүүлөрү бар экен, мондай болгон. О, жакшы экен. Уй кылганга. Караңыздар мына. Так, бирөө жатат экен. Хуш. Турбай койду го бул. Так, Рамис мырза, булардын багысы берилген эмес, дарылары. Дарылар Сайылган? атылган, эбирмек атылган. Эвермек, э? Ат яшур атылган. Яширге каршы дагы Атылган. атылыптыр. Могу карасаңыз, могу кичинерээк экен. А мунусу чоңураак. Эми булардын баалары кандай болот? Баалар эми менин оюмча алдыңкылары бир 52 000. О, чоңдор, э? Чоңдору, тиги каралардын чоңдору бар. Анан ала турган киши болсо, бетме бет сүйлөшөбүз. Ала турган киши болсо, бетме бет сүйлөшөбүз дейт. А бул Эчтеке жетпейт го дейм базарда. Карап туруп сүйлөшсөңүздөр болот. Мен телефон номерди экранга калтырып кетем, достор. Прямо чалып, полный данныйды алсаңыздар болот. А бул жерде баары ургачы болгондон кийин, булар основной молочный направление же мясной багытында да барбы? Эт Жок, багытында. Негизи изначально мен алганда ушу мясной, ой, молочный направление деп эметкен да. Бул эксперимент катары быйыл ушинтип эмени кармап көрдүм, бош кылып мондай. Негизи чоң букаларды алмачумун, быйыл бош коюп, анан мындай жаш кунажындарды эметип, топокторду. Булар Эксперимент катары кылып көрөйүн дедим. Эксперимент катары кармап көрдүңүз, а? Жакшы. Эми булардын баардыгы ургач экен. Эми айтыңыз да, кичинелери канча мунун? Мисалы, 8 айлык. Мисалы, буларды бирөөгө бир баш керек или беш баш керек, мунун баары болсо, круговой болсо канчадан? Эми аны сүйлөшөбүз дегенде, эми алдыңкылар ушу 52ден деп ойлоп атам, анан. Алдыңкылары 52ден, э? Майдалары. Чоңдору. Чоңдору, майдарактарды Жакшы. 42ден деп. Кичинелери 42ден. Могу жакта көргөзөйүн. Жанагы үч башты. Кирип кетпеди экен алар. Кирип кетиптир бияка. Жакшы, мына бул жерде дагы үчөө бар. Мондай болгон. Бирөө токол, экөө куна, мүйүздүү. Кунажындар. Булар да ошол возрастта, э? Аркылар менен бирдей эле жаштары? 7 айлыктар булар. 7 айлыктар. Башында алынганда молочный болчу, сүт менен багып, анан жем чөпкө көндүрдүк да. Общий 23 баш. Жакшы. Булардын эми породасын точно айта аласызбы? Жок, точно эметип айта албайм. Мен өзүм мындай, өзүмдүн стандартым бар да, ошого карап эметип алгам да, корпусуна, буту, колуна жарашкан ошентип алгам. Булардын баары чуйский негизи, а буяктан? Местный эле. Местный. Айылдардан чогултуп. Жакшы. Достор, бул кунажын торпоктор основной могу тоого жарайт экен, жайлоого бир чыгып келсе жакшы. Бир чыгып келгенден кийин уже качса болот могулар. Жарайт. Достор, бул Беловодский, Московский район, Беловодский айылында. Номерин калтырам, полный адрес сурап билсеңиздер болот. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар, достор. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.